Bugün kovar zanat. Eş tutumum ceman, aklım ceman, zeynim ceman, pamitim ceman. Eş tutumdu neyin yaş kılıçtın yolu? İbn Abbas radiyallahu anh'u aytat. Men Peygamber Resulullah Aleyhisselam'dın canımda elem. Ali radiyallahu anh'u geldi. O Allah'ın elçisi. Men Kur'an cattayım, hadis cattayım. Bırak batili unut koyamın. Eş tutumdu yaş kılıçtın yolu var bu deydi. Peygamber Resulullah Aleyhisselam. O Ali. Мен сага бир жолду үйрөтөйүн. Ал сага пайдалуу, кимге үйрөтсөң ага дагы өтө пайдалуу дейт. Бейшемби күнү түндөсү, четверг күнү түндөсү, түндүн 3-чү бөлүгүндө тура алсаң жакшы, тура албасаң 2-чү бөлүгүндө, тура албасаң 1-чү бөлүгүндө туруп 4 ракат нафил намаз окуйсуң. 1-чү ракатта Фатиха сүрөсүн окуп, ага кошуп Ясин сүрөсүн окуйсуң. 2-чү ракатта Фатиха сүрөсү, ага кошуп Духан сүрөсүн окуйсуң. 3-чү ракатта Фатиха сүрөсүн окуп, ага кошуп Алиф Лам Мим Сажда сүрөсүн окуйсуң. 4-чү ракат болгон кезде Фатиха сүрөсүн окуп, ага кошуп Табарак Мүлк сүрөсүн окуйсуң. Андан кийин дуа кылып жаткан учурда Аллах Таалага мактоо айтып, чексиз аламды, эки дүйнөнү асман жер судагы махлуктарды жараткан жана аларга жан берип рызкысын насип кылган Куран-ы Каримден өзүнүн Акыйкат сөзүн жиберген даңктуу даанышман эң улук жалгыз Аллах Таалага мактоолор болсун. Бүткүл аламдан мурундур болуп жаралган инсандардын эң жакшы Аллах Тааланын арчы урматына кыяматта мусулмандарга шафаат кылчу Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва салам анын үй бүлөсүнө сахабалар менен мөөттөрүнө салават жана саламдар болсун. Асы дагы дуа сөзсүз окулат, ага кошуп салават айтасын. Салават айткан учурда каалаган салават боло берет. Аллахумма салли аля сайидина манавина маулана Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва саллям саллаллаху алейхи ва саллям дагын өзү бул салават. Каалаган салават боло берет. Салаваттан кийин дуа бүтөт. Ушул намазды Пайгамбар Расулуллах алейхи салам айтат. Ушул намазды о Али 3 жума, 5 жума, 7 жума аткарсаң мени пайгамбар кылып жиберген затка касам ичип айтамын, ар бир момундун дуасы кабыл болот, кабыл болбой койбойт дейт Пайгамбар Расулуллах алейхи салам. Ибн Аббас радиаллаху анху айтат. Али радиаллаху анху 5-7 жума өткөндөн кийин Пайгамбар Расулуллах алейхи салам келди дагы, о Алланын элчиси, мурда мен 4 аят жаттачумун, бирок батиле унутуп койчумун. Бүгүн 40 аят жаттайм, ар дайым каалаган жерде, каалаган кезде, каалаган убакта, каалаган адамга айта беремин. Эс тутумум жакшы болду дейт. Мурда хадис окчумун, унутуп койчумун. Бүгүн хадис дагы батиле жаттап аламын дейт. Албетте мен кылбаган ишимди бирөөгө кыл деп айткан адам эмесмин. Жасаймын деген адам жол табат. Кылбаймын деген адам шылтоо табат. Эмне кылышты түшүнсөң, кантип кылыштын жолу табылат. Руматы Руслан бир тууган бул Ясин, Табарак, Мүлк, Сажда сүрөлөрүн мен армияда жаттап бул 4 сүрөнү. Армияда бул намазды окуганмын. Бирок 5-7 жума эмес, мен 12 жума окуганмын. 50% иштеп турган башым 100% иштегендей эле болгон. Өзгөчөлүгү бул намазды ар ким өз-өзү окуш керек, жеке-жеке өзү окуш керек. Жамааттын кереги жок. Бейшемби күнү түндөсү 4 ракет зейн ачуу намазы.